Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге Бишкек шаары тараптан сатылып аткан эки баш кочкорду көрсөтүп беребиз, бирден бирден кармап беребиз. Эки кочкор эки жерде. Буюрса, мына биринчи кочкорду үйүнөн келип көрсөтүп атабыз, экинчи кочкор фермада. Буюрса, ушул чыгарылышыбызды көрүп туруңуздар. Эки кочкор бар, бирөөсү шарпей линия, бирөөсү конор линия. Могу конор линия. Конор деп эми көбүңүздөр билесиздер, Кара Балтада Табалды байкенин кочкору конор. Мына ошол конордун түздөн түз баласы, жашы 2,5 жашта, эң күчтүү убагы. Могу кочкорду чыгарып атканда эле байкадым, мындай жайында тура албаган, баягы чагылган сыяктуу кочкор экен да. Жанагы мындай ылтынып турат экен да, жанагы улакка даяр болгон ат чуркайм деп эле ылтына берет го, кичине эле ымдап койсоң, чуркап кете турган аттар бар го, ошондой болуп эле турат экен. Эти орто, ортодон жогору, кубутка аябай эң идеалдуу эти бар. Туяктарын кичине кыркып реставрация кыласыздар, жүнү кыркылган, эч кыйналбастан койду куйт. Буюрса, жашы 2,5 жаш, 25-30 жашка толгон жигиттей болуп, эң күчтүү убагы экен азыр. Жашы 2,5 жашта, тиши алты тиш. Кулагын азыр өлчөдүк, кулагы 20, бою 95. Жүнү кыркылган убакта, жүнү өсүп убакта 97 чыкчу эле дейт. Мына азыр 95 чыкты. Ушул жерде асфальтта туруп өлчөдүк. Эми келсеңиздер, ушул жерден аласыздар. Бул өзү жана Гагарина көчөсүндө турат, Рабочий городокто. Мону кочкорду көрөм десеңиздер, ушул жерден, шаардан келип көрөсүздөр. Бишкек шаарынын күн батыш тарабы, Рабочий городок, Гагарина көчөсү. Эми Күн Түү жака экинчи кочкорду барып короодон көрсөтөбүз. Могу кочкор боюнча баасын айтып коелу. Баасы 200 000 сом. Уруктук мезгили келди, ушуну алам десеңиздер, көрүңүздөр. Куйрук мына тик эсептелет, кооз убагында өтө тик болгон болсо керек, азыр деле тик, четкий разрез менен. Мына разрездеги этти көрсөтүп коелу. Мына болду, бери бери тартып айландырып бериңиз. Кичине сүйрөйт экен, кичине сүзбөйбү? Жок. Сүзбөйт. Кичине мүнөзү чатагыраак кочкор экен да мунучу. Машалла, ден соолуктары жакшыбы, аке? Мынакей, көрүп турган. Ден соолугу жакшы экен да. Күн жака тартып алыңыз. Шлепканы да үздү эми, айырып салды. Так, конор. Эми конор жөнүндө айтып коелу. Конорду неге Табалды байке конор деп койгон? Ал кочкорду бир эки үч жолу көргөм Табалды байкенин коросунанчы. Өзү Өзбекстанга сатып, кайра алып келген. Мындай ал дагы ушундай чагылган сыяктуу, жайында тура албаган бир азартный кочкор болчу да, ошонун баласы экен да конордун. Уруктукка ушуну коем дегендер болсо, көрүңүздөр. Анан Табалды байкени таанысаңыздар, Кара Балтадан номерин болсо чалыңыздар, таппасаңыздар, кара балталыктардан сурап, ушу конор кандай кочкор болчу, ушунун баласы бар экен, койго коеюн деп атам деп, кичине кеңеш сурап, сурасаңыздар дагы болот. Буюрса, 200 000 сом ушул кочкор. Кызыккандар болсо, чалыңыздар. Жетеле, артынан көрсөтүп коеюн баскан. Машалла, мына. Буюрса, мына экинчи кочкорго келдик. Бул жак мына Күн Түү дачада турат. Бул кочкорду көрөм десеңиздер, мына койлор менен жүрөт. Шарпейдин небереси экен. Кара Балтадан чыккан, э? Кара Балтадан чыккан. Жашы канча? 2 жаш. Жашы 2 жаш. Азыр тишин көрсөтүп коелу. Тетиги кочкордон жашыраак экен. Бул кочкор кышында бонитировкадан өткөн экен. Бою 1,5 болуп өткөн дейт. Бирок жүнү аябай борп койгон, чоң жүнү менен өткөн. Могу таш жерде туруп тарттык, примерно 1,3 чыкты да. Эми может, любой нерсе стяжкага барганда бийик чыгат да, эми могу эттен кыскараак чыгышы мүмкүн. Эти орто экен, э? Бир аз таштапты. Так, разрездери менен кочкор, э? Бул чоң кочкор экен, э? Аябай чоң, асты аябай бийик экен, мына. Арты, асты көп кочкорлор мындай болот, билесиздер, асты бийик болот, ылдый болот. А бул асты бийик экен, э, кочкор. Баштары чоң кочкор экен. Тишин көрсөтүп коесузбу? Алты тиш кочкор экен. Так. Плем картадан өткөн. Плем картасында параметрлер кандай болчу? 1,5, 19, биринчи класс менен өткөн. Биринчи класс. Кулагы 19 болуп калган экен да. Ошодон элитага жеткен эмеспи? Кулагы 19 экен плем картасында. Бою 1,5. Бияк байке өзү эле айтты, ал 1,5 чыкпай калышы мүмкүн. Бирок кышында өткөндө ал жүнү узун болчу дейт. Өзүңүздөр билесиздер, жүн мондай узун болот, анан басканда мындай болуп 2-3 сантиметр калың жүн кошулат, э? Азыр 1,3 смело чыкты да. Мисалы, ушул кочкор азыр койдон бөлүп чыкты. Койдун ичинде жакшы, кичине байке өзү сүйрөп, сүйрөп ушул жерге кичине жүдөтүп алып келип, азыр мындай тым туруп калды да. Тишин сүзбөйт, э, байке бул? Жок. Баасын канча коюп беребиз? 500 000. 500 000 сом. Сом менен 500 000 сом. Долларга чапканда 500 000 сомду 87,5, 87,7 менен чабасыздарбы, Өзбекстандан көрүп аткан туугандар. Кыскасы, мына ушундай 500 000 сом. Машалла. Бул өтө жиликтүү экен. Анан лапалар аябай тик. Олтурган эмес, көрүп атасыздар буттарычы. Бери жетелей аласызбы? Болду, болду, айландырып бериңиз ордуна. Так, кубуту жакшыбы, байке? Козулары барбы сизде? Азыр пробник эки козусу бар. Пробник эки козусу бар, а? Койлордо жүрөт буюрса. Быйыл кошуптур, койлордо жүрөт. Ишин астына тартып алыңыз. Болду ушундай. Мына. Кочкор сиздерге кандай экени көрүндү. Болду, жаш кочкор экен. Аябай күчүнө толуп аткан мезгили. Алыңыздар ушул кочкорду, багыңыздар, байкелер. Сатылат. Шарпейдин небереси. Линия шарпей.